Бүгүн боксаган Европа кетегүрлөр чемпиону Василий Горов тренерин Артур Пахомовыгытта Жокускайга көтөн келген. Харьков Корока Европа түгүргетигер Василий Рингага үстө таксасырыттан. Украина, Белоруссия, Англия боксёрдерин кыйан ологор 2 төгөлүн Европа пьедесталын үрдүгүктөлүгөр тагыста. Нургенбек Горова кепсир. Европа рингетигер Россия командасынан 2 боксёр кыл көмсмөтөлү ылла. Онтон бирин саха бола Василий Горов. Васяга уруй! Айхау! Уруй! Айхау! Василий Букаитнан атыржагын сүбө биз балаганын 3 күнүгөр Германияга Гамбург кортуйтулар. Андыды чемпионатыгар 4-9 килага кеттерге путёвка тутта. Билген Красноярдан кенне Василий тренерин Артур Пахомова кетери. Россия Сүмердемит командасынын жаргар Кисловодскайга салгы Сочига барыктыра. Финалга англичанин боксёрун кетти Галаев аден олун кетти кирсивдим. Бастыгы раунддан же мяха кирен мүмкүнүн кетти 2-ш номерин кодо хажамын түргенмер атаган билетинен мүмкүнүн байдым, шөйдүк кайдым, но шөп путбулагына өсүкке. Европага барыга өркөмнөк жарыгы Болгария, Хельсинки, Ирландия, Кисловодск, Сочи сердергер барбыттара. Туз тренера Василий олуг үчүгэди кириштеген сенелер. Артур Пахомов итилеячилери Европатан 600 көмүс медалдарын агаллылар. Юниордара ааган туран Георгий Балакшин 4 кыйын турар, Василий Горов 200 кыл көмүс медалын агалла. Усанан хака боксурдара арасыэтиен агыс Европа чемпионаты кылмыш катыбыт. Василий Горов молодежка и слобута бронза. Анта тулган жаңа таксам билинип биз өлкөмүнө медалын алды. Бул арасы бокс атуулаканча тий болот. Бул арасыдан икер боксор баштады. Түмүккө Россия командада Украина кенне 200 болла 100 местага Англия тагыста. Сарсан 2 номерде ак правительство жетигер 11 частан пресс-конференция ытылды. Бүрүнделага Василий бир дойдулактара меңелер күтөлдөр. Нургенбек Горова, Максим Ростовцев, Саха телевидениеде, Жокускай.